соттолгон 22 жаштагы бул жаран пробация органдарынын көмөгү менен пандемия маалында медицина кызматкерлерине кол кабыш кылгандардын бири. Ал июль айында Бишкектеги урология борборунда дарыгерлерге жардам берип, санитардын кызматын аткарган. То, что ты видишь, испытываешь, это действительно все очень тяжело. Ооруканаларда айрым адамдар илдеттин айынан кыйналып жатышса, кээ бири айыгып чыгууда. Мындан улам өз өмүрүн тобокелге салып иштеп жаткан медицина кызматкерлеринин ишин жеңилдетүүгө салымымды кошууну чечтим. Мен абакта болгондо көп нерсени түшүнүп, жашоону башкача көз карашта кароону үйрөндүм. Ошондой эле соттолгондордун айрымдары дарыгерлерге ысык тамак ташыса, кээ бири ооруканадагы кислород баллондорун алмаштырууга жардам берген. Пробациялык көзөмөл коркунуч келтирбеген, анча оор эмес кылмыш үчүн соттолгон адамга, башкача айтканда 5 жылга чейин эркиндиктен ажыратуу түрүндөгү жаза каралган жоруктарга дайындалат. Соттун чечиминен кийин бул иштерди аткарган пробация департаментинин милдеттери юстиция министрлигине жүктөлгөндөн бери 1 жыл өттү. Адистер тарабынан миңдеген соттолгондорго кеп кеңештер берилип, социалдашуусуна көмөк көрсөтүлгөн. Эмнеге ошо кылмышты кылмышка барды, балким анын жумушу жок, билими жок же мындай ошол шарттарды билип, ошол кишиге жардам берип, билим алуу боюнча, жумуш табуу боюнча, анан эң негизгиси биздин бул деле кылмышкер болсо деле бул биздин коомдун мүчөсү да, ошол коомго кайра кайтарып кайра кылмышка барбаган эң негизги максат эсептесе болот. Учурда Кыргызстанда 54 пробация органдары соттолгондор менен тыгыз иш алып барууда. Жалпысынан ушул тапта пробациянын көзөмөлүндө 4000ден ашык соттолуучу турат. Өкмөт тарабынан биздин демилгебизди колдоп, юстиция үйлөрдү куруу боюнча долбоордо ишке ашырып атабыз. Жетөгүс районунда Таш көмүр шаарында, Талас областында, Жумгал районунда ушундай юстиция үйлөрдү куруу боюнча долбоорду ишке ашырып атабыз да. Өлкөдө соттолгондорду түзөтүүдө жана алардын кайрадан жаңы кылмыштарды жасоосунун алдын алуу боюнча пробация чаралары өзүнүн натыйжалуулугун көрсөтүүдө дешет адистер. Мында башка мамлекеттердин тажрыйбалары эске алынып, эл аралык уюмдардын да колдоосу четте калган жок. Когда речь идет о том, чтобы оказать помощь. Буга чейин абакка жаза мөөнөтүн өтөө үчүн соттолгондорду түрмөлөргө камоо кылган күнөөсү үчүн өмүр бою кесип жада калса өлүм жазасына тартуу каралган. Азыр биздин коом башка деңгээлге көтөрүлдү. Кылмышкерди өлүм жазасы менен жазалоодон баш тартылды. Бүгүнкү күндө кылмышка барган жаранга гумандуу жаза колдонулуп, психологиялык жардам берүү үчүн атайын пробация институту түзүлдү. Бул өлкөдөгү сот укуктук реформанын алкагында аткарылып жаткан иштердин бири. Азыркы учурда пробация департаментинде 130дан ашык адис эмгектенип жатат. Алардын катарын психолог, социалдык кызматкерлер менен толуктоо пландалууда. Пробациянын шарттарына ылайык кылмыш жасаган жаран менен иштөөгө адистерге көп убакыт талап кылынат. Айта кетсек, соттолгон жаранга жашоо турмушун оңдоп кетүүгө мүмкүнчүлүк бере турган пробация институту Улуу Британия, АКШ, Франция жана башка көптөгөн чет мамлекеттерде иштеп келет. Мээрим Дүйшөналиева, Эмил Талайбек уулу, Пирамида.